Кыргыз Республикасынын шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясы 2021 жылы 25 октябрында өткөн жыйналышында бир мандаттуу шайлоо округдары боюнча Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаттарын шайлоодо талапкерлиги көрсөтүлгөн 36 талапкер боюнча маселени карады. Мында БШК бир мандаттуу шайлоо округдары боюнча Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутатына төмөнкү 18 талапкерди каттоодон баш тартты. Жаналиев Кенжебек Бектурович номер 22 жайыл шайлоо округу боюнча өзүн өзү көрсөтүү тартибинде талапкердин пассивдүү шайлоо укугу болбогондугуна байланыштуу каттоодон баш тартылды. Билим берүү жана илим министрлигинин маалыматына ылайык, талапкердин жогорку билими тууралуу диплому жок. Касенов Шаршиналы Рахимович номер 30 Ысык-Ата шайлоо округу боюнча өзүн өзүн көрсөтүү тартибинде конституциялык мыйзамда каралган көрсөтүү тартиби сакталбагандыгына байланыштуу каттоодон баш тартылды. Шайлоо күрөсү конституциялык мыйзамдын талаптарына бузуу менен төгүлгөн. Төмөнкү кандидаттар Исраилова Анара Үсөнбековна, Койчубаев Азамат Ашимович, Юсупов Рустамжан Абдывалиевич, Камбербек уулу Үсөн, Калбаев Төлөнбай Мамытович, Жороколов Максатбек Мергенбаевич, Козубаев Муртазалы Кутугалиевич, Кадырбердиев Мамат Урайым, Коңурбаев Уланбек Искакович, Камил кызы Гузель, Турдымалиев Сазыкбай Абдрахманович, Алымбеков Бекмамат Алмазович, Чынтемиров Талантбек Керимбекович, Токторов Абды Искендеров Жээнбек Урдинович. Конституциялык мыйзамга ылайык талапкерди талапкердин тизмесин каттоо үчүн керектүү документтерди бербегендигине байланыштуу баш тартылды. Шайлоо күрөсү төгүлгөн эмес.